Dostlar, bu jağı Alatoo konuşu. Bu jağı olsa Ak Ordo 3 konuşu. Ortasında ушул жерде шлаг темир жолдон. Өзүңүздөр көрүп болгон, бул жерде эч кандай бир жол коопсуздугу, темир жолдогу коопсуздук эрежелери сакталбай турат. Бул жакта көптөгөн жашоочулар бар, шаардыктар бар. Ушул жерге шлагбаум коюлушу абзел экен, анткени поезддар өтүп атканда бир топ коркунучтар мына бул жерде жаралат экен. Жаш балдар мынаму ушинтип ары бери өтүп ойношот. Саламатсыздарбы апа? Майрамыңыздар менен. Эми бул жакта жашайсыздарбы? Айчылып кеттик. Бутып жашайсыздарбы? Ушул жакта почти что. Мен журналистмин, атым Улукбек. Бул жерде мол жерден өтөт экенсиздер, э? Поезд жолдун жанагындай коопсуздуктары болбойт. Бул жерде жок экендиги көрүнүп турат. Жаш балдар, кара каттандар өтөт экен. Эмне деп комментарий айтасыздар? Ушул жерге шлагбаум койдуруп мындай бир коопсуздук эрежелери сакталса деп ойлойсуздарбы жашоочу катары болсо? Ушул жерде шлагбаумдун жогу өтүнүчтүү. Анан шлагбаум эми балдар окууга ушул жерден кастанып өтөт же адамдар өтөт. Мурда болчу башталарды сүзүп кеткен учурлар болчу. Анан коопсуздук үчүн болсо азыр эми эл көбөйүптүр да бул жакта. Аябай көп. Анан эми конечно коопсуздукту жакшы эле болот. Шлагбаум коюлушу керек, э, бул жерге? Конечно. Өзүңүздөр азыр көрдүк да, биз дагы ушул жерден өтүп барат карасак эч кандай коопсуздук эрежелери сакталбап тур да. Буткасыдыр болор эле мурда башында могу жерде бир буткасы турчу. Анан ошондо бирөө көзөмөлдөп турчу мурда. Бир топ жыл мурда мен бияка көрүп келем да. Анан ошол да что-то алынып калды. Ошондой да алып анан жанагы поездин келе аткан кездеринде жанагы белгилер болот го. Светофор сыяктуу бир балекет жанагы машинаныкы сыяктуу сигнализация ошолордун баарын тууралап анан шлагбаум бутпасо балдарга сонун эле болот. Аябай эле эртең менен кечинде көп болот да балдар түштө. Биз ошого келесиз. Балдар биякта бала аябай көп. Аябай көп. Жигиттер аябай көп. Бул жерден ченебей өтүшөт. Эртең менен кечинде түштө. Анан азыр болсо каникулдун учуру болот. Балдар жок тынч болуп атпайбы? Балдар окууга өткөндө могу жерде кыймыл такай болуп турат да. Болуп турса сонун эле болмок ата ана. Мына ушундан улам биз Кыргыз темир жолу улуттук ишканасына кайрылабыз. Бул жерге ушундай бир атайын шлагбаум коюшу керек. Анткени бул жерде мына көптөгөн жаш балдар, кары картаңдар, мал жан бүт баарысы ушул жерден өтөт да.